өзгө чакырдык министрлик тарабынан жана ошондой эле райондук жарандык коргоонуу кызматтары тарабынан азыркы күндө селдин кесепеттерин жоюу иш чаралары жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө техникалар жетиштүү, жеринде тиешелүү кызматтар иш алып барып жатышат. Ошондой эле электр мамычаларын орнотуу, калыбына келтирүү жумуштары, ошондой эле дептин техникалары, өзгөчө кыдалар министрлигинде техникалар жеринде алдын алуу иш чараларын алып барып жатышат.